барбаңыздар урматтуу көрөрмандар угармандар бүгүнкү азаттықтың бийлик сырлары берүүсүнүн коногу кыргыз республикасынын жогорку кеңешинин мурдагы төрагасы мамлекеттик жана коомдук ишмер алмамбет матубраимов алмамбет мырза бүгүнкү биздин чакыруубузга макул болуп бул көрсөтүүбүзгө катышууга келгениңиз үшін сизди сізге ыраазычылык билдиребиз анда кеибизди баштасак мен кептин башын сиздин өмір жолуңуздагы бир фактыны тактап коюу менен баштагым келип атат да сиз москвадагы текстиль институтунда жүрүп мастык кылыппы жаштык кылыппы бир мушташка катышып окуудан чыгаар алдында агайыңыздын бір жардамы менен ташкент текстиль институтуна которулуп кетип кутулуп турсуз да ушул факты ушул окуя болгонбу эми ар кандай айтса болот жөнді. жөнүндө бирөөлөр үшін жардам қатарында киришкенбиз ошондуктан ал кезде жаш кез спортчу болгон ошол окуя болған болгон сіздің сиздин кийинки ә, баягы мамлекетті қызматтарда жүрүшүңүзгө улам көтөрүлүшүңүзгө саясат қаралашыңызға ошол факты бір кесепети бі тийбегенби ушул москвадагы окуя эми қант дагы москвада окуя болғанды бұл Четелдеген элдеги студенттер да окучу студенттер анча мынча кыргыздын дебей эле кыздарды кыйнап койгон убакта биз укмушпуз дегенди советтер союзунда баардык акчаа сатылат деген нерседе киришип койдук эле бул нерседен чын эле спортто жүрүп канткендагы бир кемчилик болгондо катуу неме болгондо адамды туруктуулукка кичине болсо сабырдуулукка үйрөтөт экен бул нерсе көп нерсеге сабак болду десе жаңылбаймын канчалык адилеттүүлүк кылам десеңиз дагы адамга жардам берем десеңиз дагы кээ бирде турмуш мыйзам ченемдерү башка албарып коет экен сиз спорттун бокс түрү боюнча чебер экенсиз жана чыгыш түрлөрү боюнча дагы өзүңүздүн бир чеберчилигиңиз бар экен ошол спортсмен спортчулук эмеңиз сапатыңыз мамлекеттик маселелерди чечүүдөбү же башка маселелерди чечүүдө мындай жардамы тийгенби анда эми мындан айтканда чынын айтканда бул спорт кандай болсо дагы адамдын ден соолугун чыңайт кайраттуулугун эрктүүлүгүн туруктуулугун ордуна коет сөзсүз түрдө канчалык болгондо да кандай кызмат болбосун ал жерде сөзсүз түрдө физикалык түрдө күч келген учурлар болот туруштук берүүгө туура келет кээ бирде бул өндүрүштө иштеди мен жыйырма жылга жакын өндүрүштө өдө төмөн сөздөр болот кээ бирде чечүүчү учурда кээ бирде анча мынча колдонууга да туура келип жүргөн кездер болот күч колдонгон учурлар болгонбу да күч колдонгон эмес убагындагы ошол кол кайтарууну токтотуп коюга кээ бирикол саланлери баягы маселелерди чечүүдө укпаган же болбосо тапшырманы аткарбаган кол алдындагыларды кабинетине алып келип күч колдонуп койгон учурлар айтылып калат да сизде болгон эмес беле жок андай эч качан болгон эмес биз катуу сүйлөшөбүз себеп дегенде жумушта жүргөндө биз өтө кымбат баалуу кездемелер жиптер чыкчу ошол жерде уурдап бараткан анча мынча уурларды кармаган кезде алар каршылык көрсөткөн кезде анча мынча өзү коргонуу түрүндө колдонууга туура келчү сиз өндүрүш деп калдыңыз бишкектеги камолдук нот комбинатында кена фабрикасында жөнөкөй жумушчудан башкы директорлукке чейин өсүп жетилген экенсиз жыйырма жыл өндүрүштө болуптурсуз анан эле дароо эле ушу бишкек свердлов райондук аткаруу комитетине төрагалыкка барып атасыз да қандай чечимдер болған ошол убакта өз эркиңиз менен бардыңызбы же болбосо ошол учурдагы саясий кырдаал же болбосо жагдай түрттү беле эми бир миң тогуз жүз сексен тогузунчу жылы өзгөчө кырдаал болгон биринчи кыргызстандагы ә, демократиялык кыймылдар болуп көп ә, нерселер болуп ә, жаштарыбыз чыгып жер талаш болуп бишкек шаарында биринчи ушул он беш союздук мамлекеттин ичинен эң биринчи жерлерди бериле баштаган ошол ә, кезде өтө катуу талаптар болгон андан кийин бир миң тогуз жүз сексен тогузунчу жылы өзүңөргө белгилүү болгондой кыргыз тили кабыл алынган ошондо кыргыз жаштар кантсе дагы киргизип ушул кыргыздын келечеги болгон жаштарды колдоо боюнча мамлекеттик кызматтарга барсак ошондойго жетсек деген өзүнчө директорлор болгон кеңеши директорлор менен сүйлөшүп эми бул свердлов районунун негизинен бул өнөр жай өнүккөн өтө мыкты район болгон андан тышкары ошол жерде жүргөндө директор болуп туруп жети жылга жакын иштедим ошол кездеги советтер союзу кезиндеги өтө жакшы кадр саясатын алып баруу мыкты коюлган эле жөнгө коюлган ал жерде кадрды тандачу андан кийин даярдачу андан кийин дайындоо болгон дайындоодо да карап туруп ким кандай деңгээлде болу алат биринчи алдын алганда бул өндүрүш боюнча даярдачу мен атайын минскеде окуп келгенмин ошол жердеги атайын факультет бар эле өндүрүш өнүктүрүү боюнча жана саясий жетекчиликтерге баруу боюнча деген өзүнчө институт бар эле ошол институтту бүткөмүн андан кийин цкнын биздин ә, борбордук коммунисттердин ә, партиянын борбордук комитетинде өзүнчө даярдай турган дагы орган бар эле ошол жерде дагы окуганмын андан тышкаркы алматыдагы арны окутканбыз окуп атайын окуткан бизди атайын алып барып андан тышкары ә, кремлдин өзүнчө курстар бар эле ал жерде дагы ошол даярдоо боюнча эң жогорку кызматка бара турган кишилерди саясий жактан психологиялык жактан философиялык жактан баардыгынан тактап алып баруу жөнүндө өзүнчө тандоо кылып ошол кезде эле тестке алып келип барганда дагы бир жүз орундуу болсо ал жерге миңдей кишини алып келип туруп ошол жерден тандап андан кийин кабыл алчу мындай ортодо болгондордун бүт баардыгы ал жерде академия бар эле ә, народно хозяйственный Қы общественный академия бар болчу ошого негизинен тандап алып барышчу ал жерге биринчи секретариларды андан жогору жетекчилерди дайындоо боюнча ошол жерлерде даярдык өтчү ошол жылдары кайра куруунун акыркы жылдары кыргызстан эгемендүүлүк алган биринчи жылдары мындай кызыл директорлор деген пайда болгон да ошондой түшүнүк ошол алар болсо кайра курууга да каршы кыргызстандын эгемендүүлүгүнө да каршы деп деги эле сиз айтсаңыз мына биздин угарман көрөрмандарга дагы Қызыл директорлер деген кімдер алар Емі қызыл директорлер дегенде бұл жерден чынын айтқанда бірінші келгенде бізден демократия болгондо кандай акыбалга калганын билебиз демократпыз деп туруп ошол кездеги комсомолдо партияда иштегендер соодада иштегендер өзүнчө мамлекетке мамиле құра тұрған кишилер келіп алып мамлекетти башқарауыз деген ал кездегі бірінші менчиктештирүү өндүрүштү карабай көзгө албай калганда ошол жердегі мыкты директорлордин бардығы, өндіріш болбосо өнүгүү болбойт ошол кездеги өндүрүштө иштеген тандалган такшалган кишилер келчү ал жердеги өндүрүштөрдө азыркыдай 100 киши деген киши иштеген эмес эң кеминде 5000ден 10000, 15000ге чейин иштеген өндүрүштөгү директорлор өзүбүз менен өзүбүзчө байланышыбыз болуп көбүбүздү москва дайындачу москва өзүнчө байланышчубуз шаардагы директорлердин баардыгы райондук кеңешке гор кеңешке ошол партиялык конференцияларга шаардыкка райондукка бүт баардыгы мүчө цкга чейин мүчө болгонбуз Мен мына мен цкга чейин мүчө болгонмун бирөөнүн мүчөсүнө чейин жеткенбиз ошондуктан бул жерге алып келгенде кызыл директорлер өзүбүздүн мыкты иштегенибиз үчүн бизди ал кезде сөзсүз түрдө номенклатура болчу министрликтер макулдашып саясий органдар менен биргелешип алган гана мүмкүнчүлүк болот эле эгер ишиңиз илгери болуп көп нерселердин алып келгендеги бизде саясий анча мынча сыноолор зордоо кадрды аласың мындай чечкинге барасың деген көп маселелер коюлган ошондуктан биз токсонунчу жыл турганд дагы ошол директорлордун ичинде мен ал кезде министр болуп калганмын ошенткенде ошол министрлер менен чогулуп туруп биринчи болгон президент акаевга чейин барбып айтканбыз эгер өндүрүштү кармап калбасаңар директорлор биз каршылык көргөзөбүз биздин артыбызда турган сезбестен туруп бул өндүрүштө турган кишилер күнүгө иштеш керек ошол жерде ишген он миң кишинин үй бүлөсү бар аларды багыш керек жолго коюш керек келечектеги биз мындайга кетпейбиз керек болсо союз сактап калабыз дегенде бүт баардык өндүрүштөгү өндүрүштөр бул жерде кыргызстандагы завод фабрикалардын баардыгы бирикмелердин баардыгы сөзсүз түрдө кооперация менен он беш союздук мамлекет менен иштечүбүз биз берген чыккан мына өзүбүз жөнүндө айтып коеюн кездемени чыгарганда бизге 17 гана процент кыргызстанг калчу сексен үч процентин биз союзга сатчубуз биз сата албастан токтоп калдык сатуу токтолду биргелешкен мамлекеттин бирге бири бири менен келишимге келүүсү токтоду андан кийин бизге келгенде мынандай кыласыңар ә, менчиктештирүүгө барасыңар мындай иш кыласыңар мынча акча бересиңер мындай кылып ә, зордоо кылабыз алабыз дегенде биз директорлер айтканбыз биз эң негизги ушул келечеги болгон очогу болгон өндүрүштү мамлекетт түптөй турган эң негизги нерсени сактап калалы дегенге аракет кылганбыз ошол учурда уктубу акаев ошол учурда премьер министр жумагулов чыңгышев сиз болсо биринчи вице премьер министр дегиңиз ошо бийлик башындагылардын ортосунда өндүрүштү экономиканы бир кармап калуу боюнча аракеттер кандай болду эми бул жерде айтканда демократия деп туруп көп нерсеге биз аша чаап кеттик аша чаап кеттик өтө көп нерселердин ката кетирдик менчиктештирүүгө айрыкча жерди берүү боюнча менчикке берүү жөнүндө канчалык катуу турсак өндүрүшчүлөр башкалар турсак болбостон бул менчиктерб менен бул өндүрүштү айыл чарбасын бүт менчиктештирүү кетип калды жок эле жерден кетирдик аны жок кылып койдук дагы мына азыркыга чейин биз түптөй албай келе атабыз ошол нерсени а уш а жерди менчикке бербешибиз керек дүйнө жүзүндө эч кайсы мамлекет жерди сатпайт менчикке берсе дагы ал мамлекеттин көзөмөлүндө болот бизде азыр жерди бергенден кийин мамлекетти толугу билеп бийлеп тезге салу өте кыйын ошол учурдагы бийликтин бул чоң катасы деп ойлойсуз анда бийликтин чоң катасы айрыкча анын үстүнө билбегендик бул жерден бүт баардык дүйнө жүзүнөө келгендей бул ошол кездеги ссср таркагандан кийин чилдей таркаттырып баардыгына келгенде мына россиядагы айтып атабыз америкалыктар келип ошол жердеги американын федеральный службасына иштегендер келип туруп приватизацияга менчиктештирүүгө жардам берген бизге деле ошондой кылып туруп келгенде дүйнөлүк банк дүйнөлүк валюталык фонд европалык банк азиялык банктар айткан ушундай кылсаңыздар жеке менчикке барбасаңыздар мындайга барбасаңыздар биз бар эч кандай жардам бере албайбыз ушундайга барышыңар керек дегенде ошондой кылдык андан кийин биз андан кийин фонд имущество деп түзүп койдук мүлк фондусу деп ал мүлк фондусу болсо баарын ээлеп алып кызыл директорго мүмкүнчүлүк бербей каалаган директорубузду коебуз дешти азыркыдай демократиядагыдай келип алып биз депутатбыз коебуз деди биз ошондо кызыл жеректор каршы болгонбуз татыктуу кишини биз өзү сунуштайлы макул биз жакпайлы биздин ордубузга татыктуу кишини койгула өндүрүш калсын бул өндүрүштү талкаласак чоңдорду кичинекейлер кете берсин дегенбиз биринчи ошол жердеги менчиктештирүү кеткенде бул быт комбинаттар местный жергиликтүү министрликтерди жөнөкөй майдаларды ишканаларды менчиктештирүгө толук макул дегенбиз бирок өтө чоң келечеги бар масштабдуу түрдө түзүлгөн бирикмелерди мекемелерди өндүрүшн кетирбегиле жаап коелу ал керек болот дегенбиз мына азыр баардыгын талкалап тазалап бүттүк бир өндүрүш курайын десе андай өндүрүштөрдү бул мындайын айтканда үстүндө крышасы бар деп коелу бүт үстү жабык он алты он гектар жер болгон азыр биз өндүрүштүк бирикмелерди өндүрүштүк зданияларды кура албайбыз азыр турак жайларды алообет мырза сиздин көңүлүңүздү дагы бір мәселеге маселеге келіп келип атат кыргызстандын тарихының 30 бир мындай мыйзамда жазылбаса дагы бийлик башындагы адамдарды өзгөчө бийлик бутактарынын негизги жетекчилерин коюуда шайлоодо момундай аймактык баланстарды сактоо менен жасалып жатат деп калабыз да ушул нерсе өзү нактадыбы эми ал жердеги саясий иштерде абдан көп нерселер болот мен баарын айтканды жаман көрөмүн саясат айткандай түндүк түштүк өзүнүн кызыкчылыгы тууганчылык куда сөөктүк толугу менен иштеп келген иштеп дагы атат азыр дагы ал кезде деле ошондой болгон ошондой болуп түндүктөн келгенде деле түштүктөн кел дегенде эмес түштүктөн келип мен эл өкүлдөрүнө биринчи ә, вице премьерликтен депутатка кеткенмин ал жерге кеткенде дагы айласынан кеткенбиз себеп дегенде саясий болып қалған калган эмне үшін? көп нәрселер болгон ал жердегі айтқанда, мен іштеп келе жатканда орын орун талашуу болуп жетіп жетип калганбыз ушундай көрінікті болуп иштеп қойды, чечкиндүү жигит бардығын иштетилбейт Бұл жерде көп нәрселер болот деп туруп Құрманбек деген киши бар эле ошол киши келип мага айтты алманбет жашсың өте өтө катуу мезгилдер келе атат андан көрөк уш шайлоого кетип кал дегенде шайлоого кеткем ал кишинин доводторун айткан канча секретарлар өлүп калган канчасы операционный столдо авария болуп керек болсо орунда атып кеткен деген нерселер болгон ошол жерде айтканда бир гана кеңешим деп айткан аташев курманбек казиевич деген киши раматылык абдан жакшы салмактуу бүт кызматтарды басып өткөн ошол совет совет министрлердин биринчи орун басары болгон киши болгон ал кездеги ошондой тартышта мен өтө өндүрүшчү бойдон чечкиндүү бойдон көп нерселерге каршы туруп үч жүз элүү депутатка чейин каршы туруп керек болса президентке чейин қараша қарама каршы айты жанагы интригалык мындай кландар ортосында болдыбы же болбосо жеке адамдар ортосунда болду дейсизби бірінші жеке адамдар ортосунда болот жеке адамдар ортосында болбогондон кийин кландарга киришет тууганчылыкка тақыр болбосо регион регионалдык принцип кетеді енді бұл жерде айтқанда региональный принцип деген бұл тура емес ош областы бір болчал ал кезде қырғызстанның жарымы болчу нарын областы талас область деген бар болчу алар жүз элүү миң киши болчу бул туура эмес региональный принцип деген дагы түндүк түштүк деген кагылышуу болбош керек кыргыз эли кырк уруудан турабыз ар бир айыл өкмөткө барсаңыз түндүк түштүгүнө карабастан областына карабастан кырк уруунун баардыгы бар ынтымак эле жашап атышат келишим келип атышат чечишип атат азбы көппү деген эч кандай нерсе жок mm -hmm. биз бул жердеги саясий кызыкчылыкка келгенде баардык түрлөрдү баардык методдорду колдонуп бийликке жетүү қайсы кезде ссср кезінде башка кезде азыр депутаттыкпы ба башка түр менен кандай болот колунан келишинче акчасын колдонобу караларды колдонобу жердешликти колдонобу бийликке келүү максат болуп калды бул нерсе бизге жазылбаган ә, мыйзам ченемдүүлүгүнө жетип калдык ошондуктан бул нерсени биз токтотуш керек бул саясатка келе атканда мына азыр деле келдик депутаттык шайлоо деп атабыз партиялык шайлоо дедик партиялык шайлоо болгон жок да списокты түзүп коюшкан ал жерде золотой дегендер бар алтындар бар ақшасын беріп қойып отырады қалғандары өзүнүн кіші мекенине барып ишенген жерін ошол жерден сатып алып ортоға салып құда сөөктүгүн тууганчылыгын салып туруп ошол жерден добуш топтоп партия болып келіп атабыз а бізде андай болбош керек эле биз айтып турсак көп нерселе айдып атабыз мына азыр үч окуя болуп өтүп кетти бирөө айтабыз революция дейбиз экинчиси төңкөрүш деп атабыз үчүнчү бир кланга үчөөнү тең туура деп колдонлса болот негизинен революция болгон жок бизде келип бір топ басып алды өзінің билігін орнотуп атат екінші топ келіп айдап шығып атабыз ошондуктан революция болсо мамлекеттик түзүлүш сөзсүз түрдө өзгөрүш керек болчу бул жерде чечкиндүүлүк керек мына мамлекеттүүлүктү алып бара албай атабыз токсон үчүнчү жылы ушундай биригип иштегенбиз биз улуттук валютаны киргизгенден кийин баардык чек арага бизге коюп коюп жаап коюп баардыгын акчаны бербей соц фондду пенсионный фонд б ошондо соц болгон ошондо жалдырап алып америкадан европадан алып келип социалдык са фонду түзүп учкем койгон мына мен отурам ушул жерде бишкек шаарында нан жок күндөгү төрт хлебзаводду иштетип күнүгө канча ун болот эртеңе нан бере алабыз деген күндөр болгон ошого чейин жетип биздин суубузду бербей электро энергияны өткөрбөй түштүктөн келе аткан өзбекстан казакстан аркылуу бул жерлердин баары темир жол жаап койгон ошол кезде дагы ушундай чечкиндүүлүккө барып баардыгын бүтүргөнбүз азыр кыйын дейт эмнеси кыйын сырткы ички маселелердин баардыгы чечилген чек арадан анча мынча жерлери бар биро шекараны да дагы айтып кетет мен бұл жерде кичине эмоцияга қалдырып коеюн бір жерден тұрсақ бір жерден кичин ұтылып тұрып шекараны араны сөзсүз такташыбыз керек шекараны араны тактамай сайын эч качан чек ара маселеси чечилбейт акырына чейин чыкпайт сиз токсон бешинчи жылдары парламенттің төрағасы болғансыз парламенттің төрағасы кеткенден кейін эки миңинчи жылга чейин сиздин ишмердүүлүгүңүз мындай угулбайт көрінбейді да жазылбаптыр да үч жыл қайда жүрдіңіз өзү мен үч жыл өзүмдүн жеке іш қылдым россия менен кызматташтым жолдош балдар бар эле е эл өкүлдөрү жыйынында сессиялык иштечү болчу мандат таштабай иштей берсем да болот болчу ошондуктан мандат ташта деди акаев үч төрт жолу чакырды төрт жолу чакырып туруп эки жолу кызмат сунуштады мен айттым сиз менен бир жолу кеткенденкийин иштеше албаймын дедим мен өзүм таза чечкиндүү кадамга барып түз иштеген кишимин мен эч кандай ишим жок ар бир киши биринчиден өзүнүн милдетин аткарыш керек өзүнүн жоопкерчилигин аткарыш керек андан кийин башка нерселерге аракет кылса болот деген мен буга келгеним эми мындай бир кыскача айтып коеюн бул жерде алты жашымда атам кайтыш болуп калыптыр апабыз турмушка чыгып биринчи класстан баштап интернатта окудум ошол кезден баштап өзүмө өзүм баш берип үчүнчү класста айтканмын чечимди бербеймин таш менен урсам дагы кандай кылсам дагы чечкиндүү болом өзүмдү өзүм жетелешим керек өзүмө өзүм жооп беришим керек деп ошол бойдон иштеп келе атам окуга дагы өттүм чечкиндүүлүк кылдым спортко барганым ошол институт бүтүрүп келсем свободный диплом алып отличие менен мени ишке ала албай койгом комволскийонный комбинатка кыргыздар иштей албайт деп андан кийин келип бүт ушулда тепкичтин баардыгында басып келе атып иштегендей жанагы баардык жерге кызматка келип койгондо өзүмдүн ишимде катуу жагым бар мен тууганчылык андай мындай мамиле дегенди түшүнбөйм жумуштан тышкары мамиле кыла берем жумуш аткарылыш керек ал мамлекеттик кызматка зыяны тийбеш керек сізді токсон жетинчи жылы ошол учурдагы -шу аскар акаев кызматка чакырып атса сізді потенциалыңызды пайдалангысы келіп мындай мамлекетке иштеп берсін деп атса а сиз эмне үчүн андан баш тарттыңыз эмне үчүн акаев иштегиңиз келген жок бул жердеги нерсени айтып коюшум керек эми мындай нерсе болуп калды ал жерде ә, жогорку кеңеште иштеп атканда жетимиш кишинин ичинен көбү жакпай ошол жерде биринчи саясий оюндар башталды биринчи сездим себеп дегенде эки эле мөөнөткө шайланууга акаевдин укугу бар эки миңинчи жыл жакындап келе 97 токсон жыл болуп калды башым көрүнүп калды биринчи вице премьер болуп иштедим премьердин ордун аткаруучу болуп иштедим төрага болуп келе атам ал кездегидей ошол кездегидей премьер министрди алып келип депутаттарды алып келип ар бирин бирден сурап орнына коюп керек эмесин бошотуп койчубуз биз эл өкүлдөр жыйыны баш көрүнө баштады ә, меш межпарламенттик союз коолуп қалды ошол жердегі, таможыны союз ә, болған кезде ошол меш парламентский ә, таможын союздун төрт мамлекеттин төрагаларнын жыйынынын төрагасы болдум Орыстар сыйлап қызматтан кеткенде енді эки жыл қармап жүрүштү жерде үш жыл ал жакта иштедим андан кийин саясатка келгенде бул жер треш болу аштады. мындай қыласын дегенде мен айтчумун аскар жумагулович басқаларға да айтчумын кечирип қоясыңдар мен аткара албаймын бул менин қарсы келет екінші жағынан кадр саясаты бойынша көп макулдашуулар болған жоқ. карама каршы айтуу маселелер көбөйүп кетти президент менен анан ошол кезде алып келіп тұрып ротация деген мәселені шығарышты Бұл кезде біздің өзіміздің жөнөкөй эле бар болчу ешқандай регламент бар болчу ал закон болчу ошол жерге алып келіп регламентке алып келіп атып алты ай иш болған жоқ жогорку кеңеште иш болбойт баардык жер иш болбогондон кийин ротация дегенде көпчүлүгү менен отуз жети голос болду төраганы азыркыга чейин эч качан дүйнө жүзүндө азыркы дагы бүт баардык регламентте дагы конституцияда жазылып турат үчтөн экиси менен кетет деп жарымы менен кетирип иштетпей койду мен ошол жерде нааразы болдум эгер ушул керек болсо мен конституци сотко берип чечип алам деп туруп мына кызматыңарды тапшырдым депутат катары отура берем төрага деле бир голосум бар деп туруп ошондой болуп нааразычылык менен ички нааразычылык болгон бул жердеги андан кийин сунуштаганда кызматка келише албагандан кийин бул жердеги баардыгы айтып кетип майрам дүйшөнв каршы болгон адил кадр депсиз аны деген эч кандай сөз болгон эмес азыр деле көтөрсөңүздөр жазылып турат мен айтканмын суроолорду берип баардык депутаттар ал кездеги өткүр турдакун усбалиевич депутат болчу абсамат масалиевич чыңгыз төрөкулович акималиев жамил акималиевич осмонов бекмамот иши кылып ал жердеги мурунку алты жети академик мурунку министрлерден бир он он беш киши биринчи секретарлар бүт күчтүү күші кишилер отурчу ал жерде анан ошол жердеги карама каршылыктар болуп ошенткенде баардыгы суроо баштады кадрды майрам дүйшөн чечет экен деп айтышканда мен айттым аскар айт. акаевич мына суроолорду береп түшүнбөй атсаңыз мен түшүндүрүп берейин сизге мен айтып атам конституция боюнча мыйзам ченемдиктөр боюнча бүт баардык кадрларды конституцияга ылайык мыйзамдарга ылайык аскар акаевич коет мүмкүн үйүндө майрам дүйшөн менен кеңешеттир десем ушундай туура сиз айткандай алманбет баатыр деди бул жерде айтып келгенде үйдөгү болгон нерсенин баарын айтып келе аткан жерде ушундай карама каршылык болду андай мындай болду деген карама каршылык эмес баардык нерсени бетин айтып түз айтып келе жаткан кишимин сиз аскар акаевдин жубайы майрам дүйшөнова жөнүндө айтып калдыңыз бул ысым бул ат ал киши канчалык деңгээлде бул мамлекеттик башкарууда өзүнүн орду бар эле кадрларды дайындоодо канчалык орду бар эле же болбосо жөнөкөй эле баягы жөө сөздөрбү мен айтайын жөө сөз эмес бул жерде акаевдики болды бакиевдики болду атамбаевдики болды мен 3 эле айтып кетейин де. үчөөнүн тең эле аялдары киришип атты иштешет звонить этип министр ушуну қойып қойыңыз. сөз министр емес, министр ылдый көп жерлерге деп Бұл жерден айтқанда майрам дүйшөөннө салыстырмалы башкаларга қарағанда, ал көп нерселерди чечип кетті, мерим фондусун түздү көп нәрселерді алып кетті. Мүмкін, мамлекеттин эсебинен алып аткандыр акимдер жардам берди министрликтер жардам берди ишкерлер жардам берди көп нерсени түзүп көп нерсени жасаганга аракет кылды бирок канчалык көп иштеген сайын депутат болуп шайлансаңыз деле же бир кызматта он жыл иштесеңиз үч жолу шайлансаңыз төртүнчү жыл сизди алтын болсоңуз дагы жаман көрө баштайт баардыгынан кемчилигиңиз кандай болсо оркоюп чыга берет мунуңуз бет. барган сайын сизге болгон қарама каршылык антагонизм күчөй береді ошондуктан ошондой мезгилге жетип калганда баардык нерсени айтылган сиз айткандай эле мен ошентсе дагы аскар акаевичке айтып өтө катуу сын пикир айтып жүргөнүү сиз билесиз журналист катары мендей сындаган киши болгон эмес аны ошондуктан дагы мен эки миң бешинчи жылы айткам аскар акаевич азаттыктан кайрылып мына ушул эле азаттыктан кайрылгам көтөрсөңөр болот төрт күннен кетіп қаласыз, шайлоны жоққа шығарыңыз екінші Шайлоға барып барбасам барбайм десеңіз тынч мамлекетте калат деген сөздерді айткан шайлоо демекчи сіз 2000 жылы аскар акаев президент болуп турган убакта талап талапкер аттандыңыз бірақ аяғына шыққан жоқсыз. Сіз 2011 жылыда он биринчи жылы атамбаев президент болуп турган убакта дагы ал жарыштын да аягына чыкпай орто жолдон жарышта калып калыптырсыз да эмне үчүн аягына мен айта кетейин эки миңинчи жылы мен депутаттыкка ойгом оштон утканмын бирок тилекке каршы сотко берем десем дагы айтышты убара болбоңуз чечилип калган жогору жактан деди эки миң бешинчи жылы койдум шаардан анда дагы айтышты өттүңүз бирок сиз өтпөйсүз макул дедим эки миң бешинчи жылы эки миң бешинчи жылы эки миңинчи жылы аскар акаевич менен койгондо ал кезде атайын квота кылып койгон элүү миң кол топтош керек болчу нарын областынан мынча таластан мынча өтө кол топтоо кыйын болду ошондуктан келип алып келип колду колду тапшырдым кыргыз тилинен тапшырдым көп барьер коюшту баарын өтүп келгенде акырында келгенде ал кездеги ми мен азыркыга караганда рейтинг күчтүү эл арасындагы канткенде дагы салым анча мынча нерселерди эл унута элек болчу ошондуктан алып келгенде колдон алып келптуруп үч миң кишини жеткирбей койду дагы сысып ашташты жетимиш миң киши алып келсе емиш мин өткөрбөй койту тизмеси кол топтоо боюнча шайлоодон киргизбей коюшту онунчу жылы келип көрдүм мен баардыгын катыштым шайлоолорго бардым борбордук шайлоо комиссиясы уюштуруп берди кимдин ким экенин көрдүм атамбаевдин маселеси чечилип калган россия башка жак ички саясат менен баардыгы сатып алуу система административдий система сатып алуу баардыгы чечилип өз көзүм менен көрдүм карап көрүп ошондо акыры кетип атканда айткамын ктркада жазылып турат мен көрө алган жокмун татыктуу кишини бирок өзімді кандидатурамны алып атам алдын ала чечилип калыптыр ушулардын ичинен татыктуусун тандап деп чыга бергенмин жөн эле шайлоого катышып элди мээни айландыргандын эч кандай мен кажети жок деп ойлойм алдын алдым мен ойлондум баардыгын көрдүм азыркыда деле кандай болуп атканын көрүп турабыз муну түшүндүргөндүн кереги жок алымбек мырза сиздин өмүр баяныңызда дагы бир факты дата жүрөт эки миң бешинчи жылы жыйырма төртүнчү марттан кийинки окуядан кийин бакиев бийликке келгенден кейін. сизди президенттин түштүк аймағы боюнча өкіл деп ушундай бір кызмат ачып дайындап атат да бул кызматты ачуунун канчалык зарылчылыгы болгон дейсиз эми ал кезде ошондой шарт болуп калган экен бул жерден келип мага бир эмес эки үч жолу мен жок дегем андан кийин чогулуп келип депутаттар аксакалдар келип айтышты түштүктөгү саясат ушундай болуп турат чечкиндүү мүнөзү курч аяктааоор беле оор болчу эмнеси менен оор элеа эми ал жердеги саясий акыбал дагы оор башка жагынан дагы оор каралар дагы оор ошол кездеги андижандак окуя болуп кетти баардык жагынан алып келгендеги өтө шайлоонун алдында катуу тартыш болуп турган кез болчу ошол кезден ошол кезде дагы эки миң бешинчи жылда билесиздер шайлоонун негизинде келип биз дайыма шайлоонун төңкөрүшү менен шайлоодон кийин ыкка келтирип чечкиндүү эч кимден тартынбаган бирөө менен байланыш жок киши болгон негизде деп сунушташканда мен макул болдум эми кантсе дагы түштүктө бир күн иштеген жоксуң түштүктүн жигитисиң дегенде макул деп түштүккө бардым өтө кыйынчылыктар болду ал жерде өтө кыйынчылыктар болду кара суу базары ош шаарынын шайлоо боюнча алайдагы ок атышуулар екі жүздөн ашык автоматтар қарама каршылыктар андыжан оқиғасында меңдеген кишилер біздің территорияга кіріп кетип қайрал жаққа кіріп кирип ортодогы көп бері... нерселер болды? Бұл бул андижанда жүргөндө ошол кездеги президент баки жүрөт ошо жолугуша албастан ошол кездеги өзбекстандын президенти келгенде андыжанга барып биз жолукканбыз кандай акыбал болот деп ошол жердеги андижандагы болгон окуяларга биздин дагы активдүү ә... биздин республикада жашап аткан биз менен бирге жашап аткан өзбек улутундагы туугандарыбыз ал жакка да киришкен ошондуктан көп маселелер ал жердеги болгон эми мен бир нерсени айтамын ә, мамлекеттик жашыруун сыр деген да чеги болот мен баардыгында айта албаймын сырды чечилгенде биз чай ичип отуруп анан мынандай дегенди айтпаймын өтө көп чечимдер болгон катуу бири бирибизге айтуулар болгон ал мамлекеттин кызыкчылыгы болгон нерсенин сыртка чыгарып мени кемсинтип койду же менин кызыкчылыгым колдонулбай калды же менин кызыкчылыгымды карабай койду же менин кадрларым уруксат бербей койду деген нерседен алыс болуш керек алымет мырза сиздин кызматка барышыңыздын бир себеби криминалдык кырдаал курчуп кеткенине байланыштуу деп атпайсызбы ошол учурда да криминалдын таасири жөнүндө кеп болот болчу азыр деле ошол криминалдын саясатка таасири деп айтылат анын үстүнө түштүк аймагы бул транс чек аралык нарко трафиктин даг бир аймагына ушул эки сиз иштеген учур менен азыркы учурду салыштырып келгенде бир кандай кырдаал биздин мындай кыскаруу же болбосо бир таасирин азайтуу жолуна түштүбү же криминал андан дагы көбөйүп кетти дейсизби мен мунун алдынан бир нерсени жанагы башындагына жетпей калдым экинчи жагынан сиз азыр берген суроо боюнча айтып коеюн дүйнө жүзүндө криминал бар өнүккөн укмуш мамлекеттер дагы бар коррупция дагы бар бирок алар ооздукталган мамлекет тарабынан кантсе дагы ал башкарууга алынат башкарылат бизде болсо азыр болсо каралар деген башкарууга алынбай калды бизде эч качан карабастан түрмөгө отурдуңбу кимиң кандай экенин билебиз биз ошого карабастан баардыгы депутат болуп келип атат отуруп атат ошол кезде дагы криминалдашуу башталып калган сиз айткандай наркотрафик кимдин колунда акчалары бар биздин кыргызстанда бирөө өндүрүштү өркүндөтүп кетип же чет мамлекеттен байып келип укмуш бол деген кишини мен көрө элекмин биздиги баардык бюджетте иштеген мамлекеттик кызматта иштеген кишилер өзүнүн балдары аркылуу же туугандар аркылуу бүт баардыгы байууга жолун ачууга бүт баардык нерсеге жетишип алышты бизде чынын айтканда азыр акча баардыгын чечет деген маселеге келип калдык эми чынын айтканда биздеги күрөшүү боюнча криминал баардыгын эрки күчтүү жетекчи келсе баардык орду ордуна бир күндө коюлат мамлекеттүүлүккө каршы чыккан болбойт немистердин жакшы сөзү бар мамлекеттик механизм кимди болсо тебелеп жутуп жок кылып кое берет кете берет деп ошондуктан бул жердегини алып келгенде чечкиндүүлүккө алып келип азыр жасайбыз деп атат аракет кылабыз деп атат эми чынын айтканда криминал десек биздин кыргызстанда бир он бала бардыр тыңмын деген мыктымын дегендер баардыгы эле баш кесер жеп жутар деп айта албайм мен ошого аргасыздан алып келип мына жумуштун жоктугунан спорт клубка барып атышат охранага кирип атышат даярданып атышат ар ким командасын даярдап мына мен азыр өзүңүздөр деле угуп атасыздар көп саясатчылар көбүнүн баарын спорт клубтар бар жанында жүргөн өзүнчө мыкты сакчылар бар ошонун баарын алып келгенде тартипке алып келип кайсы себеп менен болуп атат кандайга мүмкүнчүлүк бар деп мамлекеттик канткенде дагы гарантия боло турган нерселер жокко чыгып калды эмне үчүн ошол сиз айткан саналуу жигиттердин топторун мындай ооздуктап койгонго чектеп койгонго мамлекеттин эмне үчүн чамасы жетпей атат деген коомчулукта суроо коюлуп атпайбы мен иштедим биринчи вице премьер болуп төрага болуп иштедим ал кезде мынчалык нерселерге барбайт элек чынын айтканда мен биринчи болуп жүргөн кезде раматылык акматбек ырыспаевди келгенде иниси келип ал дагы раматылык кетті кетти жерге келгенде ушундай бала дегенде мен чакырып сурагам раматылык бакаевтан шаршеналиев азыр тирүү суталинов чакырып сурагам мен эй урматтуу туугандар мына үчөөңөр үч кызматта иштеп атасыңар ушул жигит чын эле потенциалын ушундай жаман жигитпи жок эми кыргыздын мыкты жигити келиптир анча мынча кыргыздын жигити болсун деп мен дагы айткам бирок мыйзам ченемдүүлүгүн бардыгы болсун деп баардык элге алып алып башкалар башкара берет деген мүмкүнчүлүк жок болсун дегем бул жерден канткен талапты ошол жерден катуу қойып, сүйлөшүү мамилесинде негизинде баардык маселени чечип койсо болот биздин баардыгы эмне болуп атат кечинде үстөл алдында деп коебуз ал жерде сүйлөшүүлөр болуп атат баардыгы менен чечип коюп атышат мына эмне үчүн тартынат эмне үчүн коркобуз депутаттар айтып атат азыр биз криманалдан коркуп атабыз башкара албай калдык деп атат эми эгер алар башкара албай атса бийликти а биз кантип башкарабыз аны бирок булардын баардыгы оңой турмуш болған президентке баш ийдик баягы принципте калып калган президент чечти президент күнөөлүү деп туруп баардыгы чыгып кетип атат эмне үчүн президенттерди кетиребиз тегерегиндеги жүргөн министрлер төрагалар премьер министрлер кайра эле келип иштеп жатпайбы ошондуктан эгер биз системаны кетирсек системаны толугу менен оңдошубуз керек эгер системаны оңдой албасак жаман ишке бара атабыз дагы сиздин өмүр баяныңыз кайта артка кайрылсак эки миң бешинчи эки миң алтынчы жылдары сиз президенттин түштүк аймагы боюнча өкүлү болуп бир жылдан ашыгыраак иштеп эле сизди кызматтан алып ал кызматты биротоло жоюп атышат да анан кийин бир аз убакыт өткөндөн кийин сизди кыргызстандын евразияс уюмундагы өкүлүнө чет өлкөгө жиберип атышат дагы баягы жоюлган түштүк аймагы боюнча президенттин өкүлү кайрадан ачылып атат да ушуну кандай деп түшүнсө болот сизден кутулуш үчүн эле ошондой болуп калдыбы же дагы башка саясат абдан сасык иш бул жерде кийинки шайлоого караганда кийинки жылдарды эсептей баштаганда алмамбет бир күн иштебей алты айдын ичинде түштүктүн баардыгын колуна алып койду мындан кутулуш керек деген нерсеге келишти кыскартышты макул дедим кете бердик барбайм дедим эки үч жолу кызматка чакырышты элчиликке дешти жок дедим андан кийин айтты алмамбет деди сенин бүт тааныштарың эсептейт экен христианка иштейт экен биринчи вице премьер россияныкы казакстанды тааныйт экенсиң өзбекстанды тааныйт экенсиң ушул биздин снг боюнча шериктеш мамлекеттер боюнча евразэс боюнча экономикалык байланыштарды күчөтүп ушулар менен биздин жолубузду ачып баардыгын макулдашып берүүгө алып кел деди аны да баардык макулдашууга алып келип бердим андан кийин да карама каршылыктар боло баштады депутаттык орун ачылып калды 2006 жылы бир мандаттуу болчу да ал кезде ошол жерден коюп кайра эле биринчи турдан өтүп келди мага айтышкан өтпөйсүң алмамбет деген мен айткам мен өтөм биринчи турдан өтөм акчасы жок өтөм деген акчасы жок эле мен бір жерге киришип бир нерсе алган жокмун элдерге окшоп укмуш машина же асам көлдө же бул жерде дача меники эчтеке жок жетет буйруганча şu менен калыс бойдон келе атам эл сыйды сыйда келе атамын мага ушул жетиштүү анан жерден кайрадан алып барганда сурайт бул келет бүт бардық бийликтеги структуралар соодалашуу менбарып калдым кызматка мен ушундай көтер алам мындай нааразычылык туаын биз биргебиз мына шарттар деп туруп кызматтарга чейин бөлүштүрүп экономикалык ә, грешелу тармақтарға чейин баардыгын бөліштіріп алып иштешет экен алманбет мырза мына сөзүбүз аяктап баратат ушу аяктап бараткан учурда сіз өзіңіз жиынтықтап берсеңіз мына азыркы учурда билікте тургандарга билікке келем деп жатқандарға кыргызстандын тагдыры үчүн келечеги үчүн көңүл бура турган кандайдыр бир сиз кеңештериңизди айтар элеңиз мен айтат элем азыр кыргызстанды башкарып аткандарга кыргызстанды бузуп аткандарга бул кыргыз элинин ноль бир проценти болбойт экен мен эсептеп чыктым бизде азыр эсептегенде айтпай эле коеюн он тогуз эле киши экен мен деле саясатты жакшы эле түшүнөм саясатка киришкендер мыкты партиянын жетекчилери кландын жетекчилери өтө бай кишилер же өндүрүштү басып алып бир Ә, коррупцияннык схеманы түзүп алган кишилер он тогуз жыйырма эле киши экен бул кыргызстандын ноль б процентин түзөбү ошолордун жээк менен эле ноль процент түзгөн кишилерге айтат элем дагы кыргыз эли көтөрүмдүүлүк кылып атат токтоткула мен бир ай мурун айтып кеттим эле жаатташуу коробуз түндүк түштүк граждандык жарандык согушка чейин барып кетебиз деп ошондуктан ойлойт элем өзүңөрдүн амбицияңарды тыштап жеке акылмадын дегениңерди тыштап элге жага турган жеткиликтүү боло турган конституцияны алгыла кимиңерге кандай сөз айтылып атканын угуп атасыздар кандай коркунучтар болуп үйүңөргө чейин барабыз дегенди угуп атасыздар ошондуктан кыргыз эл ушунчага көтөрүмдүү болгонуна биз ыраазы болушубуз керек ошондуктан мен айтып кетет элем yani, сыртта жүргөн мигранттарыбызга биз эч кандай жардам көрсөткөн жокпуз реалдуу түрдө аларды коргогон да жокпуз ал тургай шарт түзүп бере албай атабыз сөзсүз түрдө интеллигенция мен жазып кеткен нерсенин баардыгын айта турган конституцияда жазган ошол жердеги кыргызстандын азыр атка минерлерине жетекчилеринин баарына айтып кетет элем бир күн жооп берчү күн келет алдында алдындабы же кудай алдындабы дегендей кыргызча айтылган сөздөр болуп атат ушул калыстыкты кылып туңгуюктан чыгарып ачыкка алып келсеңиздер кыйынчылык болуп азыр болсо колунда барлар менен жоктордун ортосу өтө ажырым болуп кетти колунда жоктор эртеңге чыгып кетсе он жетинчи жыл болбосун бизге деп ойлойм ошондуктан артка кетип калабыз биз азыр өзү ушул жерде маданияттуу түрдө туура түшүнүп ыңгайлуу шартта мыйзамга алып келип начар иш болуп калышы мүмкүн коомбуз дагы отуз жылдак артып кетип калышы мүмкүн ошого жеткирбестен урматтуу атка минерлер урматтуу аттуу баштуулар партиянын жетекчилери депутаттар кызматтагылар айтып кетерим кыргыз элине аныктыкты коюп жакшылап а... баео кишибиз биз кыргыз эли боорукер элбиз ошону да колдонуп кетпестен жөнөкөйлүгүнөн кыргыз элине жакшынакай конституцияны алып чыгып шашпастан бүгүн референдум кыла коебуз дебестен эгер бир эле референдум кылгандан бүгүн кыргызстан өзгөрүп кетсе мен макул дейт элем біз азыр бізге мықты құдай өзі келсе дагы кыргызстанды эртеңге бір күндө тегиздеп ордуна қойып қояды деген нәрсеге ишенүүгө мүмкін емес өте қиын оор қиыншылықтарды өтіп мыйзам келіп ең негізгі әділеттілік менен қалыстықты социалдык калыстыкты алп келишибиз керек ошондуктан биз калыстыкты кылып татынакай кылып элибизди бир чечимге алып келип кетсек жакшы болот деген ойдомун урматтуу алмабет мырза бүгүн келип биздин сурообузга жооп бергениңиз үчүн ачык жооп бергениңиз үчүн сизге чоң рахматы айтам урматтуу радио кугөрмандар көрөрмандар бүгүнкү биздин ә, бийлик сырлары берүүбүздүн мейманы жогорку кеңештин мурдагы төрагасы мамлекеттик жана коомдук ишмер алмамбет матыбраим болды, берүүнү мен бакыт орунбеков алып бардым эфирден жолукканча аман болуңуздар